Президент шайлоодо добуш саткандардын жоопкерчилигин караган мыйзамга кол койду. Президент Сооронбай Жээнбеков шайлоо мыйзамдары чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамына кол койду. Анда эреже бузуулар жоруктары жөнүндө жазык жана административдик процесстик кодексине өзгөртүү киргизилген. Кабыл алынган мыйзам менен төмөндөгүлөр каралган. Эреже бузуулар жөнүндө кодекске добуш берүүчүнү шайлоо комиссиясына шайлоо дарегинин алмашкандыгы тууралуу анык эмес маалыматтарды билип туруп бербегендиги үчүн шайлоочунун жеке өзү же болбосо ортомчусу аркылуу акча же материалдык баалуулуктарды алгандыгы үчүн жоопкерчиликке киргизилген. Эгерде шайлоочу сунуш кылынган талапкер үчүн добуш берүүгө акча каражатын жана материалдык баалуулуктарды таркатуу жөнүндө өз ыктыяры менен билдирсе, жоопкерчиликтен бошотулат. Жоруктар жөнүндө кодекске административдик ресурс кыянаттык менен пайдалануу үчүн талапкер тарабынан анык эмес маалыматтарды, документтерди жана анын ичинде башка мамлекеттин жарандыгы жоктугу тууралуу документти бергендиги үчүн жоопту болот. Ошондой эле талапкерликке көрсөтүү, каттоо жана шайлоо үчүн тоскоолдук кылуучу маалыматтарды жашыргандыгы үчүн жоопкерчилик киргизилген. Жазык кодексинин 192-беренесинде шайлоочулардын добуштарын сатып алуу үчүн жазык жоопкерчилигинин субъектилеринин тизмеси кеңейтилген. Административдик процесстик кодекстин 201-беренесинде шайлоо укуктары бузулгандыгы боюнча сотко арыз жазуу мөөнөтү 2 күндөн 3 күнгө узартылган. Аталган мыйзам расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Шайлоо мыйзамдары чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамда Жогорку Кеңеш 25 июнда кабыл алган. Эльвира Сурабалдиевага тийишкен эркектер көбөйдү. Эльвира Сурабалдиева бүгүнкү парламенттин сулуу айымдарынын бири экендиги талашсыз. Бирок депутаттык ишмердүүлүгүндө ал парламентке сулуулук үчүн гана кирбегендигин далилдеп келет. Далай маселелерге аралашуу өкмөттүн аракеттерин курч сынга алат. Мына ушундай кадамдары менен эл көзүнө көрүнө калган депутат айымдын жеке жашоосу дагы кызыктырып келет. Ал Турсун Агуйдун лифтинде баратып тийишкен чиновниктин окуясы коомчулукка маалым. Чын эле мындай ишмердүүлүгү мыкты, билими жогору, тартынбаган депутат айым жашоо жолунда жалгыз келе жатат. Эгер үй бүлө күтүп бала чакалуу болсо, кыргызга өзүнө окшош мыкты инсандар бермек дегендер да жок эмес. Балким Эльвира айымдын элге билдирбеген сырдуу сүйгөнү деле бардыр. Эмнеси болсо да мыкты депутат айымга аялзаттын башына келчү бакыттан да курк албоону каалайбыз деп жазат Аргумент Кейжи. Атамекен партиясы чукул кайрылуу жолдоду. Атамекен партиясынын билдирүүсү. Урматтуу кыргызстандыктар, Атамекен партиясы ар дайым адилеттүүлүктүн тарабында турат. Бийликтин каталарын ачык сынга алат жана акыйкаттыктын позициясын акырына чейин сактайт. Бул үчүн партия жана анын жактоочулары, бийликтин да, ыймансыз саясий атаандаштардын да кара пиарларын бутасына айланган. Бирок буга карабастан Атамекен шайлоочулардын ишенимине рейтингде алдыңкы орунду ээлөөдө. Жана социологиялык сурамжылоого таянсак, алдыдагы парламенттик шайлоодо жеңишке жетүү үчүн негизги талапкер болуп саналат. Дал ушул фактор коомдук тармактарда партияга жана анын лидерлерине каршы активдүү кара пиар кампаниясын баштаган адамдар үчүн чечүүчү ролду ойнойт. Атамекендин позициясын кетирүү үчүн буйрук бергендерге жана акылсыз аракеттерди жасагандарга кайрылабыз. Күч кубатыңызды жакындарыңызга жардам берүүгө, өлкөдөгү реалдуу көйгөйлөргө көңүл бурууга, өзүңүздүн психологияңызды жана ден соолугуңузду сактоого жумшаңыз. Урматтуу интернет колдонуучулар, Атамекен командасы ар дайым сөз жана ой эркиндигин коргоп келген. Биз кыргызстандыктардын укугун жана эркиндигин бузууга багытталган бардык мыйзамдарга каршы туруктуу добуш бердик. Жана биз эч качан өз чечимибизди өзгөртпөйбүз. Анткени эркиндик жана акыйкаттык биз үчүн эң негизги баалуулук. Шайлоо алдында бизге каршы жасалма материалдарды таратуу кампаниясы күчөйт. Биздин каршылаштар ыплас ыкмаларды колдонуп, тымызын иш аткарып көнүп калышкан. Биз бүткүл өлкө боюнча 100 000 деген колдоочуларыбыз буга даярбыз. Биз коркпойбуз жана аларга окшоп тымызын иш аткарбайбыз. Күрөштүн бул ыкмасы кара күчтөрдүн тарабында кала берсин. Бирок өлкөдөгү оор кырдаалда жана коомдун моралдык абалы начар болуп турган кезде адамдардын эмоцияларында жана сезимдеринде ойноп, саясий манипуляция мүмкүн эмес деп эсептейбиз. Саясий көз карашка карабастан бардык интернетте же ЖМКларда жасалма маалымат провокацияларына алдырбоого чакырабыз. Өзүңүзгө жана жакындарыңызга кам көрүңүз. Баарыңыздарга ден соолук каалап, Атамекен саясий партиясынын катчылыгы.
Аянттар менен мечиттерде айт намазы окулбайт. Кыргызстанда коронавируска байланыштуу кырдаалдан улам. Курман айтта айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбайт. Мындай чечим COVID-19 вирусунун жайылышына, мындан ары күчөп кетишине жол бербөө максатында кабыл алынганын Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы билдирди. Муфтият элди бул чечимди туура түшүнүү менен кабыл алууга, курман айтты курмандык чалып үйдү майрамдоого, башкалардыкына айттап барбоого чакырды. Муфтияттын чечими менен быйыл курман айт майрамы 31 июлга белгиленген. 9 июлда муфтият өлкөдөгү коронавирус боюнча эпидемиологиялык кырдаал турукташканга чейин жума намазын убактылуу токтоткон. 5 убак намаз мечиттерде санитардык талаптарды жана аралыкты сактоо менен окула берерин билдирген. Буга чейин 24 майдагы ороза айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулган эмес. Муфтий Максатбек Ажы Токтомушев мусулмандарды телевизор аркылуу түз эфирде куттуктаган. Булак казаттык уналгысы. Батыр Алиевдин сунушуна эч ким муктаж эмес. Убагында саламаттыкты сактоо тармагын жетектеп турганда, талант Батыр Алиев бүтүндөй республикага жайнатып оорукана салып, же укмуш реформа жасап койгонсуп, өзүн улуу реформатор сезгенин койбой, азыркы кырдаалга сыртта туруп, сын айтканын токтотпой келет. Маектеринин биринде Батыр Алиев атамекендик саламаттыкты сактоо министрлигин коронавирустан каза болгондордун санын бурмалап, азайтып берип жатат деп айыптап чыкты. Анын ою боюнча Кыргызстан COVID-19 өлгөндөрдүн саны боюнча дүйнөдө биринчи орунга чыккан экен. Бул пикирин ал Америкалык New York Times басылмасына чыккан макалага таянып айтып жаткан эмиш. Өзү кайсы бир жылдары Курманбек Бакиевдин маалында бир эмес, а түгүл эки ирет жетектеген мекеменин маалыматтарына ишенбестен, Тээ океандын ары жагындагы гезиттеги бир макалага ишенген. Министрдин логикасы деле бир акылга сыйбайт. Айтмакчы, Батыр Алиев ошол министр болуп жүргөн жылдары эл анын өзгөчөлөнгөн ишин деле байкаган эмес. Жаңы ооруканалар күргүчтөп курулган эмес. Ар кандай оорулар деле, алардын айынан каза болгон адамдардын саны деле азайып кеткен эмес. Ар бир областта заманбап диагностикалык лабораториялардын курулушун деле көрө алган жокпуз. Батыр Алиев өзүнүн алтындай убактысын министрликтин иши менен элдин камы үчүн жумшабастан, өзүн көрсөтүп пиар кылууга көбүрөөк жумшаган. Аялынын бир тууганына тиешелүү болгон информагенттикке өзү жөнүндө күнүгө бир канча маалыматтарды жаздырып чыгарыпчу. Министр күчүн, талантын ушул жагынан гана көрсөтө алган. Бакиевдин көздөгөн чиновниги көптөн бери кызматсыз калып, эми саламаттыкты сактоонун тизгинин кайрадан колума алсам дегенде эки көзү төрт болуп жүргөн кези. Оңду солду маанилүү маек берип, өзүн кандай гана туңгуюк абал болбосун, баарынан камырдан кыл сууругандай оңой эле чыгарып кетчү укмуш адис катары көрсөтүүгө жандал баштап жатканы ошондон. Бирок коронавирус боюнча Батыр Алиевдин айткандары суу кечпей калды. Саламаттыкты сактоо министрлиги, New York Times'тын дагы, Батыр Алиевдин дагы, башка сайттардын дагы коронавирустан өлгөндөрдүн саны боюнча Кыргызстан биринчи орунга чыкты деген провокациялык баш сөз менен башталган маалыматтарын жокко чыгарган билдирүү таратты. Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлиги World Matters чекит инфо агенттигинин маалыматына таянып билдиргендей, Кыргызстан өлүм деңгээли боюнча туруктуу 30-чу орунда турат. Ал эми коронавирустан өлгөндөрдүн саны боюнча 62-чи орунда. Муну ВОЗ'дун күндөлүк отчеттору да тастыктайт. Көрсө коронавирус менен пневмония ооруларынын статистикаларын бириктиргенде алдамчы сан көрсөткүчү өсүп кеткен экен. Акыл үйрөтүп отурганча Батыр Алиев жеке клиникаларына бейтаптарды кабыл алып, карапайым жарандардан кем калышпай өлкөгө жардам бербейт беле. Болбосо саламаттыкты сактоо тармагынын бүгүнкү оор абалга кептелишине бир кезде бул тармактын жетекчилик креслосун ээлеп келген Батыр Алиевдин иштин көзүн таба албаганы да себепчи болгону айтса айтпаса төгүнбө. Султан Апышев, Булак Абал Чекит Кейжи. Ооруп жаткан апасын экинчи кабаттын айнегинде карап отурган жигит көпчүлүктүн көңүлүн бурду. Окуя Палестинада болгон. Жихад Ас-Сувейд ооруп жаткан энесин күн сайын терезенин түбүндө карап турат. Бул абалда тартылган кадр көпчүлүктүн көңүлүн өзүнө бура алды. Интернет колдонуучулары бул сүрөткө кайдыгер карап тура алышкан жок. Жихад Ас-Сувейдди энеси коронавирус жуктуруп ооруканага түшкөн. Дарыгерлер болсо жакын туугандарынын коопсуздугу үчүн палатага киргизүүгө тыюу салган. Мындай учурда жигит оорукананын экинчи кабатына чыгып алып, апасын карап отурду.
апасына үмүт менен карап, көзүн албай көрүп турган жигиттин тагдыры дарыгерлерди дагы таң калтырды. Апасын ойлоп, көп бушайманга түштү. Санаага түшүп, үмүт менен караган жигиттин бул абалын көрүп, биз дагы кошо кайгырып жаттык. Тилекке каршы энеси Рамса Салиманын өмүрүн сактай алган жокпуз, деди дарыгер. Бул окуядан кийин көптөгөн соцтармактардын колдонуучулары жигитке көңүл айтып, фотограф Жихаттын энесине эстелик тургузду. Булак кадам медиа чекит кейжи.